Мамлекет бүгүнкү күндө административный ресурс, мамлекеттик бийлик бир дагы партияны колдобойт, бир дагы кандидатты колдобойт. Эл колдосун, эл добуш берсин. Эл добуш берип өткөн ар бир депутатка ишеним болсо, депутат болуп шайлансын. Ага эч кандай биз тиешебиз болбойт. Мына мындан кийин дагы 3 күн убакыт бар. Кечээ эле, мына ачык эле айтайын, кечээ эле бир чоң партиянын штабынан анан агитаторлору түздөн түз уюштурушуп, өздөрү, ушу кандидаттар уюштурат муну, башкалар уюштурбайт, түздөн түз уюштурушуп, шайлоочулардын добуштарын сатып алууну ушундай потокко коюп коюшкан. Тизмелерин тизишип, канча акчадан бериш керек, кимге бериш керек, качан бериш керек, баардыгын жасап алышкан. Ошолордун баардыгы мына мыйзам чегинде чара көрүп атабыз. Бүгүнкү күндө ошол партиядан үчөө, төртөөнүн чамасы азыр под стражу взяли уже. Так, мындан кийин да ушундай болот. Эртең, бүгүн төртүнчү күн, эртең бешинчи күн, алтынчы күн и ошол базар күнү, шайлоо болуп аткан күндө дагы ушундай болот. Баардык укук коргоо органдары ошо баардык штабтарда, то есть жанагы шайлоо пункттарында, участкаларында иштешет, көчөлөрдө жана башка жерлерде.